Gets me, it gets me every time. Анжеликадан Айчүрөк кем бекен? Ырчы темир тулпарлуу болгонун видеого тартып жар салды. Ырчы Айчүрөк Иманалиева темир тулпарлуу болгонун видеого тартып, интернетке жүктөдү. Анда жаңы унаа алганын, үй бүлөсүнүн, кызынын видеосу менен чыгарган. Ал жеке баракчасына: «Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайм. 12-январь биздин үй бүлөдө үч туулган күн белгиленет. Арлен менен Аэлитаны туулган күнүмө белек кылып төрөп алгам. Алар төрөлгөндөн бери бул күн менин да туулган күнүм экенин унутуп да калдым. А быйыл мага белек кылып, үй бүлөлүк бюджеттен машина сатып алдык. Тең жегенди Теңирим сүйүптүр дейт. Муктаждарга колумдан келишинче жардам берүүгө аракеттенем. Мен болгон жакшы нерсе жалпы эл журтума да, баарына каалайм. Тирүүлүктө бири бирибизди колдоп, сүйрөп жүргөнгө эмне жетсин?» – деп жазган. Ырчынын постунун пикир калтыруу бөлүмүндө куттуктоолор, каалоо тилектер менен кошо «Ушул ырчылардын мактангандары өттү» деген билдирүүлөр да калтырылган. Устаты шакирти болуп, эки ырчынын ортосунда билинбеген атааңдаштык бар сыяктуу сезилет дегенбиз. Жакында эле Айчүрөктүн жакшы көргөн шакирти Анжелика дагы унаа алганын жарыялап, видеосу менен интернетке жүктөгөн эле. Маалымат булагы: Барометр KG. Биздин каналга жазылып жана акыркы жаңылыктарды билиңиздер. Бул биздин жаңы машина. Айлита, келе жаткан туулган күнүң менен! Арлен, келе жаткан туулган күнүң менен! Бул биздин жаңы машина. Кудай буюрса, Айлита менен Арленди өзүмдүн туулган күнүмө төрөп алгам. Анан ушуну мынакей бүгүн биз сатып алдык. Мен балдарыма дүйнөдөгү баардык бакытты каалайм. И сиздерге дагы, инста достор, бар болуңуздар.